Бери кара, эй, сен картайдым дебе. Картайдым десең, азыр эле бетибизди бырыштырышып басып атып, сулуулансам да болбой атам. Башсайдагы ошо карылыктан. Эртең тириши кетире турганда алып бер дейсиңби? Ошентейин да. Болбойт, э, болбойт. Бар. Башынан көрүнүш керек да. 70ке чыгып калдык, болду. Болду, өлөсүңбү? Э, ходи. Болду дедим. Мен мынандай туфли кийейин деп, мына жарашпай калып, шашып калдым да, мына жаман маазым кийип. Кийчи. Я, Белиңи кием. сындырып алып отур эле. Кием. Мен кийип жүргөм да, кием да. Белиңизди сындырып алып. Белиңи сындырып, бутуңду сындырып алып, картайганда анан отур, көрөм. Өзүң кандайсың анан? Өзүм ушул галжиңдеп атырм ар жерде. Галжиңдеп? Эмне галжиңдейсиң? Мойнум ооруп. Мынтыктан сүйлөп атыр го, галжиңдебей эле. Тил өлгөндө калат, тилде калбайт. Анан эртең менен кызым келип кейитти, могу колумду өйдө. Кайнэжең кичинекейде кандай болгонсуңар деп, биз жана жерде экөөбүз коңшу болчук дедим жана атайын. Экөөбүз бир төшөк болчу. Бир төшөк. Бул өлүмдөй сук болчу, жүгөрү кууруп салсак. Бул өлгүдөй үшүчөк болчу, мынтип неме эле, ушинтип эле жата берсе эле. Жүгөрүнү кууруп, экөөбүз тең салабыз да чөнтөгүбүзгө, өзү жеп атып, меники чеңгелдеп алып жеп атчу. Эптесең же, эптебесең жок. Ошондой эле бышык эле бакыш какылдап. Сеники меники жок эле, э. Жок болчу. Кенже апам, рахмат, уйлады, 10 кило май куюп, анан жөнөттү окууга талпактатып экөөбүздү. Немеге эшектер кимгизип экөөбүздү абам алып келчү эле Сеники мектепке. меники жок, мунукунан мен жатып берчү элем, бул меникине жатып Ошондой берип, болчук ушинтип да. эле жатып эле, бир туугандай. Анда үй жай менен ишибиз. Ишибиз жок болчу, сайма сайчу элек. Сайма сайчу элек, тор тикчү элек. Тор тикчү элек, э. Анан мына курак буракты билчү элек. Курагыңан көрө ошо тор жакшы болчу да, саймалар. Эми мен ошо торумду ыргыткым келбейт да, э. Кой, алып жүрө бер. Бар бир экөө. Таза алтын келин экенсиң го, сүрөтүңдү көрүп алып сүйүнүп атырмын мен. Кайсы сүрөтүмү? Телефондон бир сүрөткө эчкини эмгизип атыпсың. А, видеобу? Видеону. Анан мен көрдүңбү дедим мага, мынау келин деген Шаарда мындай. жүргөн. Шаарда жүргөн, минтип эчки эмгизип атыр. Мал ушулардыкы да. Сиздин келиниңиз деле шаардан машинкаларды алып келип тирилик кылып атат го. Ал неме тигип атыр, шевея. Эй, сенин келиниң өзү жеке эле тигет экен, муну эмне, беш алты катын алып алып. Кайсы? Деген аял. Колунан келбесе, беш алты катын алат да. Аба. Эй. Бул Төлөгөн уктабайт, мен ызылдап турам берагын, бирөө оверлокду бастырат жана балам. Эй. Жана жакшынакай Бул сулуу бала. деле каты тигип калды. Каты тик. Каты тигейин деп калды. Каты тигейин деп калды. Ошо беш алты аялды алып эмне кылат? Өзүң да теп бутуң менен мынтип ызылдатып. Тикпей эле койдум мен, мага кереги жок. Кереги. Эмне кылам мен? Кызыгып алсаң, көп гана тебейсиң да. Сен тигип атырсыңбы? Өлтүрөм да, оверлокко салам менен ызылдатып алып. Э, оңой эле да, мына басып туруп, дырылдатып, мынтип тиге берет. Бир бала келип тигип атыр ошо. Мен маал маал кирип башпагып коем, анан кеч келип отурат экен дейт. Оокат кылып берип атырмынбы? Түшкү кылып беребиз. А, шоруң курагыла. Неме, өздөрү оокатын алып келет, келин жокто мен оокат берем, ошол өзүм титиреп калтырап сурап отуруп. Неме, мен баланы оверлок деле тикпейм, баласы, кызы тигет жана ботокой кыз оверлокко салат да, неме айтурган. Жарым лагман жең. Лагман жей албайт экен. Ар кандай кылып. Төшмөн. Лагман жеп көрүңүз да. Сен эмне жейсиң, кайткан? Мен гуляш жейм. Баягы. Сенчи? Мен лагман жейм. Ал гуляшың чубалып кетпейби? Мен жегенде жейсиңби акыры? Болуптур анда. Чубалып кеткен оокат жебейби? Чубалбайт ол. Жактан тааныштарын таап алды. Кыйнайт экенсиз да. Барсызбы десе, бармын, өлүп калсам кабар барат да дейт. Биздин жаныбызда тогуз окуп берки иштеп атты го Карабанга. Ильяс барганда келин бар беле? Элмира жеңең бар беле? Ооба. Элмира барбай койгон. Неме, эгенби? Эген аял. Сеникине кирөө жана келин менен сүйлөшүп алып берейин ана келинге. Аңгылда мындай болуп бош жүр азыр. Кора кармап атыр, жалаң. Кайсы келин? Үйдөгү Мээрим. Сенин келиниң. Бүт кече мен ыстага кетсем, бүт коро поролорду бүт уборка кылып салыптыр, таптаза кылып. О, беш сага бүгүн дейт. Алтын келин го, э. Биздики. Тазалайт. Аткана менин еще. Аткананы үчүн көрсөң, үйүң эми таптаза бар. Мен атканымды көрсөң, сен кузасың. Кузам. Богу 5 50, чөбү 5 50. Анан экөөбүз тең өлүп калабыз анда. Антип өтө таза болсоң, сага мал жукпайт. Жукпайт, жук эле атыр, кажети жок, жук эле. Мындай дүкөнгө алып келдик. Эки девушкага мондай модный кийимдерди алып берет окшойбуз азыр. Кайсыл көйнөк жакты сизге? Бир Ильястай кылып, бир кочкордой баланы тууп салчу, мына сага деп барабыз. Каерге кетип алса да барабыз, өлүп туруп муну сүйрөп аламын. Омин, Аллах. Бирок мен айтканым айткандай кетет бирок. Жөнөдүк. Экөөнө чырмыйларды кийгизип, мындай. Бул энебиз ичинен кийип алды. Чечип, мындай чечип койсоң, мындай. Көрсөтүп койсоң мындай. Көрсөтүп кой, мынау мынтип кой. Мынакей, окшош чырмыйлар. Эми экөөңүздөр окшош кылып тойлорго кийип барасыздар. Кылайын, тойлорго кийип. Тойго барган сайын батабызды беребиз. Энебиз бизге байпак алып берди, мына менин атыман да кийип койгула деп. Мен өзүм аппак алдым, чурага өзүнө окшош капкара алдым. О, мынакей, түйүндөн шакектерин алып, бул эмне? Мага деле бербейт шакек. Бекитип ал деп мага берип атат. Мончок берип атат мага. Келдиң, мага бересиң, мен сатып. Көрсөтпөй бекитип алам. Мынакей, энебизди алдык. И кепим суут, а? Кепимиз суут. Көмпүр жашыбагым гана өтүп кетти. Акчаң атымып. О. Подружкасы албай атат чалса. Албай атыр да. Тыкылдатып издеп атат номерди. Иштеп атам, кайта кайта өлүп туруп. Айта берчи, кайткана бичим чалып атыр деп. Подружкасынын үйүнө барсак, жок, таппай атабыз. Бир жерге батага кетиптир. Батага издеп келдик, ошол жерден алып алалы деп. Ал жерге келсек, эч ким, бата жок деп атат. Келгиле деди. Өлүп кал, телманда айтпайсың мына, телмандамын деп. Биякта иштеп бүттү мына баланын бензини кетип. А, болду, тезче өлөдүң азыр, болот. Анан аркага барат экенбиз. Аркага. Сиздин единицаңызды кетирип, бунун бензинин кетирип. Өлүп кетти, ачыгы менен төлөдүм башын сайрап. Ошону төлөтөбүз азыр барып. Өлүп кеткен. Өтө коет. Джип менен келди подружкасы. Крутой да, экөө биринен бири өтүп крутой. Панема. Аны міне Ильяс көтөрүп түшүрүү кажети жокту. Башын сайрап. Азыр шашпай түшөт да. Оп, чурулуп жүргөн болуш керек ал. Жүрүңүз, түшөлү. Беракка келсин, ошол жака барабызбы? Өзү келсин анда, э? Келсин ошо. Жапжаңы масы галоштарды кийип алыптыр подружкаңыз. А, кийинип алыптырбы? А, кийинип карасаң, мына жолук салынган. Көрсүзбү, мени жетеле деп атат. Жетеле дейт. О, кажети жокту, кара. Саган кажети жок. Жашарып кеткенби? Жашарып кетиптир, сиз жүрөсүз. Мына бала тияка барып Эки подружка жолукту. Сен авлетимде дедің го. Уруш башталды. Социал оны. Айтпайсың. Отургула, кеттик эми. Ошол жакта жүрөм деп. Жанагы колумдагы келиндин бир тууган тайкеси өзгөндүк го. Өлгөн машина. Эй, Мага тап келбейсиңби дедим, эмне кол келесиң?